Бүгүн эртең менен Бишкектеги 12-чи кичи районундагы Нуркамал менен Айтиев көчөлөрүнүн кесилишинде эки унанын катышуусундагы авария катталган. Катуу ылдамдыкта келе жаткан кара түстөгү Lexus менен кызыл түстөгү Audi кагылышып, жыйынтыгында машиналар жараксыз абалга келген. Авариянын кесепетинен эки унанын тең айдоочусу жабыркап, алар ооруканага жеткирилген. Кырсык эртең менги саат 8:00 чамасында дал ушул жерде катталган. Эки машина урунгандан кийин эле тегерек четте тургандар чуркап келип, айдоочуларына жардам көрсөтө баштаган. Күөлөрдүн айтымында айдоочулардан сырткары машинанын ичинде кичинекей кыстаа болуптур. Чыксам уже биякта адамдар жардамдашыптыр, водительгечи. Кызы бар экен, анын кызын бере жалып келип атканынан сурап атыптыр. Байкени жаткырдык атайын, турбагыла скорой келгенче деп. Скоройго чалдык. Башында албайт экен, бирок бат эле келди скорой. Анан мен карасам байкенин чекеси жарылыптыр. Эски машинада неме жок да, айрбакчы. Анын чекесинен аябай көп кан кеткен бетинечи. Анан мен кайра оозго чуркап барып эле салфетка алдым 2-3. Анан бетин сүрттүм. Бетин сүрткөндөн кийин эле павильондо дагы эки эле адам болчу. Аякта караш керек болуп калып. Скорой келерге жакын кайра жумушту улантырдым да. Окуянын күөлөрүнүн айтымында Lexus'тун айдоочусу кырсык болгондон кийин унаадан чыгып белгисиз тарапка кетип калган. Бирок кийинчерээк эки айдоочу тең Бишкек шаарындагы травматология жана ортопедия илим изилдөө борборуна жеткирилгени белгилүү болду. Ал эми Audi үлгүсүндө бара жатып кырсыктаган секелек 3-чү балдар ооруканасына жеткирилип, азыр абалы туруктуу экен. Эки унанын кагылышуусунан дал ошол Audi'нин 40 жаштагы айдоочусу өзүнө келбей каза болуп калды. Ал куралдуу күчтөрүндө аскер кызматкери болуп иштечү. Скорый менен эки жаран келип түшкөн. Бирөөсү 40 жашта, тяжелый көкүрөктүн катуу урулушу. Мээнин жана көкүрөктүн катуу урулушу жана бизде раздрав внутренних органов деп коет, өпкөсүнүн боорунун анан көк боорунун жарылышы менен бир жарым саатка чейин операция жолу менен жардам бердик, бирок баягы травмасы несовместимый жизнь дейт, ошого байланыштуу орунду сактаганга болбой калды. Ал эми кырсыкка аралашкан Lexus үлгүсүндөгү экинчи унанын айдоочусунун абалы учурда канааттандыраарлык экен. Анын баш мээси чайкалып, көкүрөк сөөгү жабыркаган. Учурда бул кырсык боюнча күнөөлүүлөрдү аныктоо үчүн териштирүү иштери башталды. Тийиштүү экспертизалар дайындалды. Ал эми унаалар болсо айып аянтчасына жеткирилген. Эртең мененки 7:30 чамасында 12-чи кичи районунун Нуркамал Атиева көчөлөрүнүн кесилишинде эки автоунаанын катышуусунда жол кырсыгы катталган. Тагыраагы айдоочулар Audi үлгүсүндөгү RX Lexus үлгүсүндөгү эки автоунаа кагышып, натыйжасында 3 адам 4-чү ооруканага жеткирилген. Учурда бул жол кырсыгы тууралуу кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү рейсине катталып, азыркы тапта тергөө иштери жүрүп жатат. Жыл башынан бери Бишкек шаары боюнча эле 153 жол кырсыгы катталган. Анын кесепетинен 5 адам каза таап, 113 киши ар кандай жаракаттарды алган. Ал эми былтыр Ордо калада катталган авариядан улам 75 киши набыт болгон. Дастан Жолдошев, Самат Төлөтахонов, НТС.